Керемет жетишкендиктерге жетишкендигибиз үчүн Акаевдин Нобель сыйлыгына көрсөтөм деп. Бакиевке кандай кайрылды эле? Шашпай азыр. Анан ошол Акаевди Нобель сыйлыгына чейин көтөрүп, айга, күнгө теңеп кеткен жигит. Астагфиралла. Бакиев келгенде улуу даражалуу, улуу урматтуу да эмес. Улуу урматтууну бир мамлекеттик катчы киргизген Акаевка. Ага жагып калды кийин. Башында жакпайт эле улуу урматтуу деген. Ошондо Доке айтты эле да, мен ошо сессияда сүйлөп атсам, могул жакта улуу урматтуулар отурат, могул жерде өтө чукур урматка жетишкендер отурат, могул жерде жөнөкөй эле урматтуулар отурат десин. Доке айтты да, мен кайсыларга кирем деди эле, сиз урматы жокторго киресиз деп. Эмгеги сиңбей калгандардын катарына кирет да жанагы чындыкты сүйлөгөн кишилер. Бакиевди ушул даражага жеткирди. Сүткөл майкөл болду биздин заман деп жүргөн ошол Жапаров. Жакында эле кызматынан кетти. Кетти. Анын дагы себебин баарыбыз жакшы билебиз. Өзү дайындаган тиги салык.